Сиз жаңы жазылдыңыз, биринчи шаг подаркаңыз улам өзгөрүп турат да, ар каталог сайын ар түрдүү болуп турат. Мисалы, кечээги мурдагы каталогдордо 1000 сом берген, андан кийин болсо Валентин Юдашкиндин духисин берип атат, мынанда Ренатанын духисин берип атат да. Ар бир каталог сайын өзгөрүп турат, бирок экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, тогуз каталог бою сиз ушул белектериңизди алып жүрсөңүз болор эт. Бунун шарты кандай? Мен сизге азыр Россиянын шартын түшүндүрүп берейин. Каталог, то есть 1000, 2499 рубльдук соода кылсаңыз, ушул эле наборлорду, мисалы, мына караңыз, бешинчи наборду деле 1650 рубль турат, ушуну сиз 299 рубльга ала аласыз да. Ушул жерде эсептеп көрүңүз эми: 250, 400, 1350 сом, рубль пайда калып атат сизге. Эгер сомго которо турган болсок, 2500 сом, 315 сомго аласыз да. Эгер компаниядан 4999 рубль же болбосо 5000 сомдук соода кылсаңыз, ушул эле наборду сиз 105 сом же болбосо 99 рубльга аласыз. Ушун мына караңыз, мына жерде могул набор өзү үчөөнү алат экенсиз, на выбор үч набор берилет. Мунун баасы 1800 рубльду сиз 105 сом же болбосо 315 сомго аласыз. Мына эки наборду караңыз, 1050 сомдук наборду сиз 105 сом же 315 сомго аласыз. Условиясын аткарып коюп эле алып жүрө бересиз. Мына караңыз, 1140, тогузунчу шагтын подаркаларын караңыз, бул 3060 сом. Мына духи, эки духи, эмелер полный алынып атат. Абс пилингдер 1900 рубль турганды сиз 115, 105 сом же 315 сомго алып алсаңыз болот. Буга катышыш үчүн сиз лично өзүңүз соода кылып жүрсөңүз, үзбөстөн жаңы жазылгандан баштап бул подароктор бериле берет.